Мындан ары элдин жүрөгү кайсы партияны каалайт, кайсы кандидатты президенттикке каалайт, только ушул жол менен гана өтөт. Өткөн жолку элдин толкундоолору ошо партиялык системага каршы, анан бийликтин жүргүзүп жаткан саясатына каршы деп чыгышкан. Легендарлуу парламенттин депутаты, жогорку кеңештин 2 жолку төрагасы Абдыганы Эркебаев Кыргызстандын учурдагы саясий абалына аралаш система ыңгайлуу деп эсептейт. Парламентке эл өкүлдөрү бир мандаттуу округдардан шайланып келсе, уруу жаат жээктерге бөлүнөт. Ал эми партиялык жолдо депутаттар өз кызыкчылыгын жогору койгондугун иш жүзүндө көрсөттү. Ошондуктан пропорционалдык системада атаандаштык күч алып, депутаттар элдин мүдөөсүн алдыга кое баштайт, дейт Эркебаев. Мен жарымын партия тизимиге калтыралым, бирок алдагы округтан койсун, элге чөпөт. Экинчи бөлүгү эл түзөнсүз бир мандаттуу болуп шайланат. Ошондо шайкеш келип, мына бирин-бири толуктап, республикалык кызыктагы, анан жергиликтүү кызыктагы айкалыштат эле да, жоопкерчилик да жогору болот. Өлкөдө партиялык түзүм калыптана элек, ошондуктан бул система бизнеске айланып кеткен. Акчалуу адамдарга мандат алуу көйгөйдү жаратпагандыктан парламенттик башкаруу өзүн-өзү актай алган жок. Анын үстүнө мыйзамда партиянын жоопкерчилиги каралган эмес. Бул өз кезегинде депутаттар үчүн саясий максаттарын ишке ашыруу же бизнесин коргоо үчүн шарт түзүп келди. Азыркыдай партиянын жетекчилери бос болуп албайт да. Партиянын жетекчилери баарын чечип, партияны бизнеске айландырып, акча сурап, андай болбойт. Тескерисинче, партиянын жетекчилери эл арасында кадыры баркы бар кишилерди издей баштайт. Акчалуу кишини эмес, кадыры баркы бар кишини издейт. Азыркы партиянын системасы эмне болуп атат? $1 миллион берип коесуң, үйүңдө жата бересиң. Аралаш система боюнча Садыр Жапаров президенттин милдетин аткарып жаткан учурда өз оюн билдирген болчу. Бир мандаттуу деп муну элдин талабы, бул менин талабым эмес. Бирок биз бардык жактын, бардык саясий күчтөрдүн жана бардык саясатчылардын, айрым саясатчылардын талаптарын камтып кетип атабыз. Анткени бир мандаттуу эле эмес, менин билишимче, маган берген маалымат боюнча партиялык дагы болот. Бул пикирин Садыр Жапаров бышыктап, эл өкүлдөрүн шайлоо системасы боюнча өзүнүн платформасына камтыган. Партиялык тизмеден тышкары 3төн 1-нен кем эмес бөлүгүн мажоритардык система боюнча өзгөртүү, киргизүү сунушталып жатат. Ал эми партиялар өкүлчүлүктүн квоталык талабын камсыз кылат. Сунушталып жаткан долбоордо депутаттардын санын кыскартуу дагы каралып жатат. Эгерде коомчулук колдоп берсе, эл өкүлдөрү 120дан 90го чейин кыскартылат.